Топ 3 олд казак ютубери. Аягында мага жаккан эң күчтүү ютуберди айтам. Анда эмесе, родной, каналга катталып, лайк басканды унутпа. Анда эмесе, биз баштадык. Топ 3. Топ 3кө кайсыл ютубер кирет десеңер, жигиттер, бул жакта биз только олд ютуберлерди кошуп жаткан болчубуз. Топ 3кө, жигиттер, Адаес деген ютубер кирет. Бул өзүнүн контенти, жигиттер, кандай болгон? Бунун контенти, жигиттер, челлендж, задание аткарган, жигиттер. Топ 2. Ютуб саласына эң чоң жардам көрсөткөн, жигиттер, бул Досумжан болуп саналат. Жигиттер, Досумжан азыркыга чейин, жигиттер, казак ютубери боюнча number one болуп турат. Бирок, жигиттер, менин оюмча, бул номер 2 турат. Бунун контенти, жигиттер, кара түс, жашыл түс, сары түс, жигиттер, ушундай болгон контенттерди аткарат. Анан, родной, сен жакшы көргөн ютубериңди.